Assalamu alaikum. Biz Manas söz berüüsünde Manas'ın kan şaylanışı yönünde söz kozgogon biz burunku berüüste bugün oşal okuyan andanlar ulantalı. 84 cigit Manas'ta kan şaylap andan arı Manas'ın carlığı menen maral geçüge barıp toktap kalışkan. Oşal uçurda maral geçünün arkı cigine nuker dö baştakan balbandar geldi dep toktogon biz. Alar gayaktan gelip kaldı söz uçugu oşal yönünde bolsun. Esenkan 6 şiven kul 10 uygurluk sart 10 kalmakta koş çıkılıp yönetken gerveni dayınsız bolgondan giyin ıncınsız kavarı jok ketkenden giyin Gent kalasının mıktısı dal uşul nukerde kaşına çakırtu algan. Kaşına çakırtu alıp 6 jarım jıldan beri 45 tö bulu menen ketken gerbenim dayınsız. Jok kavarı jok bolotat. Oşonun kavarını alıp gel. Oşollor ketken jakka barıp gel. Altay toosun aralap, Orol toosun orolushup, Anjiyandagı Alookege Kaşkardın bege Kankuuga kavar ayt. Jarkent, Koton, Samarkanga çeyin kavar salgıla. Aytor gerbendin izin tapkıla. Gerbendin izin tappay gelbegile. Kayaşa kılgandar bolsa orta joldon. Töbösün kandap katıgın bergile. Dep janına 900 balvandı koşup nuker düğünü jönötkön. Oşol nuker düğü maral geçüünün arka özünde turgan. Berki özünde turgan askerdi gördü. Alar birok kança kendigi bilingen jok. Alardı baylap gelgile dep 100 kişisin jönöttü. 100 kişi Urkundun jeegine gelse Urkun dairası Jaysaŋdın suusu koşulup kan jıttanıp joşulup jönüle adamdın üreyin uçurup jüregin tüşürüp gürkürüp girip turgan kezeken adam türüü geç albas dep janagılar kayra artka kaytıp barıştı dagı hanına kavar salıştı. Padışam bul suu katuu kirip atat. Эп болсо тигилерге барганда эмне барбаганда эмне дегенде буйрукту эки кыл багыла өлүмдөн кайра тартпай киргиле азыр сууга деп катуу буйрук бергенден кийин 100 киши айла жок сууга кирди дагы ал жерден ага баштады. 20га жакын акты деп айтат. Алгач бирок кийинчерек так санын айтып 13 киши аккандыгы жөнүндө так маалымат берет. Ошентип 13 киши агып 87 киши аркы өйүзгө Манастар тарапка аман эсен жетти. Бул учурда булардын кабарын Манастын караолчусу айтып келди. Ханым Манас хан болуп калган ушундай аскер сууну кечти. Эгер падышасы буйрук бербесе өз башын өлүмгө сала турган эмес, ханынан катуу буйрук болгон окшойт дегенде анда даяр тургула деди. Манас 84 жигит даяр болуп калышты. Ар жактан 87си келди. 87си келип эмне деди? Биздин ханыбызга жүргүлө. Буйрук берди деп долулана баштады. Жөн эле буйрук берип таладагы бирөөлөрдү айдап жүргөн малындай көрүп алдына салып айдап алгысы келди демите баштаганда ачууланган Манас ач албас кылыч менен бирөөнүн башын кыя чапты. Тамдан кулаган коондой болуп анын башы шалак кетип кыйылып түштү. Даяр турган 84'ү 87'сине жабылып заматта тындым кылышты дагы бирин тирүүгө түрбөй баарын өлтүрүп аты тонун курал жарагын олжолоп алды. Суудан 13'ү өлгөн. Бул жерден 87'си өлдү. Артка бир да киши чыккан жок. Кабар берген киши жок. Манастын колу токойдон кирип чыгып канча экендиги билинбейт. Түн болгондо ар кайсы жерден жылтылдап от жанат. Ошону менен нукер булардын кабарын ала албай бушайман болду. Аскери канча экенин биле албады. Ошентип сан аркап жатты. Эртеңки таң атты. Эртеси таң менен жалпы аскерине аламан коюуга буйрук берди. Суудан кант өтөбүз дегенде карагай талды жаткырып 4 сал жасады дагы 200'дөн бөлүп 800 аскер калган. 100'ү тындым болду. Ошол 800 аскерин 200'дөн кылып 4 салга салды.
Демек сал өтө чоң болгондугунан кабар берип атат, э? 200 киши ат тону менен батып аткан сал оңой эмес. Бирок суунун ыгын билбей баары жапырт кирип алган экен, сал бирине бири урунуп, ал жерден ага баштады. Ага баштаганда дагы 100'den ашуун киши сууга агып өлдү. Тагырагы 110 киши өлгөндүгүн аныктайт дагы 690 киши дайрадан аман эсен чыкты деп кабарлайт. 900 кишиден 690 киши калды ошентип. Кытайдын Чаңчаң дегени булардын тегин сурады эле манас анын жөнүн айтып берди. Ошондо Кытайдан Кымкар деген балбан жекеге чыкканда көкчө манасты жемеге алды. Сен кылдың дегендей кылды да ушунун бардыгын. Жат эмессиң, бөлөсүң. Ушул баарыбызды кырдырып коёр бекенсиң, жөн эле кайтсак болот эле. Кайсы каяктагы балекетти баштап алдың дегендей кылды кыскасы. Анда Манас көкчөгө кайрылып, ушуну сен айтышың керек эмес болчу. Кантип айтып атасың? Ушинтип айта берсең, мына бул азаматтардын жүрөгү түшүп калбайбы? Уруштан сеси кайта элек, уруштан жүрөгү кайта элек, жалаң өткүр кылоосу түшөлөк кылыштай болгон азаматтар турбайбы бул жерде? Бизге окшогон балдар чечектен деле өлүп атпайбы, эй көкчө? Болгону 700'дөй кол экен. 6500, 6000'ден ашуун кол менен келген нескарам не болду элек? Катыр болбо? Кудай сактады го бизди. Жашың улуу туруп жабыркайсың деп жактырган. Жок анын ушундай жемени айтып жекеге камдана баштаганда Айнакул токтотуп койду. Сен хансың, тынч туруп тур деп. Хан болгондон кийин өз ордуңду бил деп Манасты токтотуп койду. Ызага ууккан көкчө өзү жекеге жөнөдү. Жекеге жөнөдү да ошол ызасы менен барып Кымкарды көмөлөтө сайып олжаны алып кетти. Биринчи жекеден ошентип көкчө жеңишке жетти. Аңгыча кезек экинчи жекеге келип Аламойнок деген атын минип Алеңгир жасыр жебени асынып көк бараңынын колуна алып Болжоң деген жекеге чыкты дагы. Жекелешпей туруп эле алыстан көкчөнү ата турган болуп калды. Ага чыдабай Манас ак келтени ала коюп аны ыргыта атты. Ошол учурда ар жактан Нукер дөө көкчөнү беттеди. Бул жактан Манас көкчөнү беттеп чыкты. Көкчө кыза болуп кетти. Ансыз да мурунку кеби жанына батып турган. Эмне келдиң жекеге деди. Мен турбаймы бул жерде? Сага эмне бар? Дей баштады ошондо. Нукердин жөнүн уккан экен Манас, бул оңбогондой кыйын да уктум эле, өзгөчө найзага маш да уктум эле. Сени өлтүрүп салбасын деп жаным ачып келатам деп кабарын айтканча Нукердө жетип келди дагы. Манас айткандай найза сайып ора болгон жок. Кылыч чаап кылычын кымдан сууруган жок. Жетип келип эле көкчөнү улактай бөктөрүп кетти. Көтөргөн боюнча кетти. Манас карап туруп, артынан чаап барып, ал Нукерди далыдан алып туруп көтөргөндө Нукердин колу карышып калган экен көкчөнү кармаганда. Ошол бойдон көкчөнү кое берген жок. Нукерди көкчөнү көтөргөн, Манас Нукердөөнү көтөргөн, кабат-кабат 3 кабат болуп туруп калышты. Нукердөөнү ошол боюнча көкчөсү менен кошо көтөрүп барып, Манастын күчүн карагыла, алып барып кошко таштады. Көкчөнү ажыратып алышты, Нукердөөнү жайлашты, тындым кылышты. Ошентип падышасы баштап келген аскер башы өлдү. Башы жулунду, аламан уруш башталды андан кийин. Аламан уруш башталып, ак келтени атып айкырык салып кирген Манаска 40 шилтен өзү жар болду. Ал аламан урушта 80 кишинин айгайы 8000'дей кол болду дейт ошондо. Жоо туруштук бере албай урушуп аткан учурунан башка жака качар жолу жок. Кайра сууга кире качышты. Жанагы Уркундун суусуна кире качышты. Айрымдары сууга агышты. Кай бири Бодоң тоону беттеп, кай бири Жеркен тоону беттеп качты. Жарадар болгон 6-7 Айнакул кошко кайтарып, беркилерге кошулуп алда урушка кирди дейт. Ошентип 900 аскерден араң 200'ү качып кутулду. Калганы баары тындым болду. Ал качкандар Эсен канды беттеп кетишти. Эсен канды беттеп качышты. Эсен канга кабарын айтпай болушту. Балдар олжого туйтунуп албай калдым деген 11'ден жылкы алды.
Караганга тойду деп ошол жерде Манасты Канкор аталды. Аташты. Канкор Манас аталган жери ушул жер болду. Аңырты белин ашып Алтайдын түзүн басып Мамырдын сары чөлүнө Айдын көлдүн жээгине балдар аман эсен келишип көргөн билгендерин жомок кылып жоурап туруп калышты. Деп бул окуя бүтөт. Манастын хан шайланышы жөнүндө, балдардын хан шайланышы жөнүндө окуя ушинтип соңуна жетет. Эми жалпы журттун хан шайланышы жөнүндө маселени кийинки берүүдө козгойбуз. Ассаламу алейкум.